Arvanızlar, urmattuu telegörüüçülör, bir kança göz ilmimlerden son sizler aytulu Manas Ordo kompleksinde orun alçu. Gökbörü boyunca Talas rayonunun gezekteki ötme kubogun jakından göralastar. Emese aytulu Karol Çokudan bayan alıp erivistü baştayız. Biz rayon bul demirdeni koldok. En neyisi mına el. Bul atavustan kalgan jakşı kanımızga singen atoyun bireken şu el koldok. En birinci şu dolonu ayın hükmetinde 3 ay murun baştağımız. Emin için dolonu ayın hükmetinde birinci yolu başladık. Bul Manas Ordoos, Manas kompleksi şu dolonu ayın hükmetinde baylanıştuk olgunduktan birinci Manas atavustun arbağına sığınıp bat alıp anan baştayın dedik. El üyüske rahmat, el götürüp gitti. Kamır cumhur aralaşıp dostluk, birimdik, ıntımak taptık. Kurmaktu aksakallar, bugünkü Jintik Toğçu oyundun küyörmandarı. Birinciden şu bugünkü mayrağınızlar menen kuttuktayım. Mümkünçükten paydalanıp şu kubok jönünde Ramisinim aytıp etti, biraz çündürme örüp koysom. Мындан бир эки ай мурун Рамис инелери мына урмат инелерим кайрылышканынан баягы спортто кызмат өтөп жүргөндөн кийин бул нерселерди мага абдан таанышта ошон үчүн мен абдан сөйүнүш менен кабыл алдым. Колуман келишинче сапаттуу кылып көп жылга орунда турган кубокту жасап берейин деп чын эле бир ай бою изденүүдө жүрдүм. Бул кубок Италиядан алынган, сапаты жакшы, алдында Талас районунун өтмө кубогу деп жазылган. Ал эми 3 капталында болсо, баягы жакшы металдан дат баспай турган райондун жеңүүчүлөрү деп реставрациядан өткөн да. Ошол жерге буйруса, бүгүн кайсыл айыл өкмөтү жеңүүчү болсо, бул баягы тарых катары сиздердин биринчилерден болуп, бүгүнкү число менен ошол айыл жазылат. Андан кийинки эрежелерин ошо сиздер өзүңүздөр чечип сүйлөшүп атасыздар. Ошо 1 жыл айыл өкмөтүндө сыймык болуп турса деп. Ошол келген элдер, жаш балдар көрүп, спортко кызыгып Bangizat'tan alıs bolgonda bu oşol ayıl üçün abdan öbölgü olup da oşon üçün kuboktu jeñip ketkende bir suran çele oşol ayıl ökmöttün kireverişine jakşı jerge bir koyup baldardı sportko ündösöngüzdör degen bir tilegim bar. Kırgızstan'dın sportun ensiklopediyası birinci yolu çıkan uşul jerde bizdin sıymıgız bolgon köpörü oyunda bardık düşündürmeler köpörü boyunca abdan kenen jasılgan desem olup da ошон үчүн мен бул китептерден да ар бир айыл өкмөтүнүн китепканасында турсун деп бирден белек катары ала келдим. Андан башка дагы ошо азыр өзүңүздөр айтып кеткендей биз Чыңгыз агабыздын ушу 8 томдук чыгармасы ар бир айыл өкмөтүнүн китепканасында турсун деп тилек менен үй бүлөнүн атынан ушу 13 комплекти жасап келдим. Ошону балдар окуп ушу биздин колдон келсе мындан кийин бири бирибизге китеп тартуулап ушул жагынан да унутпасак спортто айтышат хоккей бул дүйнө жүзүндө бир кыйын эл жүрөк жигиттердин спорту депчи. Мен айтат элем биздин көпкөрү ошол хоккейден өйдөрөөк турат. Бул жерде балдардын шамдагайлыгы эл жүрөктүгү биринчи орунда бааланат. Ошон үчүн 100 000 сом ушу үй бүлөнүн атынан ала келди элем. Биринчи орунга ушу жыйынтыктап кечке жабууда 50 000 сом, экинчи орун алган командага 30 000, ал эми үчүнчү орун алган командага 20 000 сом. Чоң рахмат. Ашап кеттик эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, ошентип Талас районунун 13 айыл өкмөтүнөн куралып келген командалар жыйынтыктоочу турдук оюнда мүмкүн болушунча көбүрөөк упайды алып калууга жан аракетти көрүшүүдө. Кызгылт түстөгү бул Бекмолдо айыл өкмөтүнүн оюнчулары атаандашын демитип учурда тай казанын камалап калган чагы. Ошентип арыдан бери мына мынтип кош колдоп көрүлгөн аракет жана оюн эсеби ачылып арыдан бери Мүмүр уулу Амантур оюн эсебин ачып салды. 1-0 астыда Бекмолдо айыл өкмөтү. Албетте урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бардык турдук оюндарды баштан аяк көрсөтүүгө биздин убактыбыз дагы чектелүү. Ошондуктан эң бир урунттуу жерлерин силерге көз алдыңыздарга тартуулап, андан кийинки финалдык оюнду
Ең бер маанилүү делген жерлерин силерге сунуштап жүрүп отурабыз. Ал эми бул оюндарды көрүүгө биздин студиябызга биресе конок катары, биресе уюштуруучулардын башында турган инсан катары Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу дене тарбия жана спорт агенттигинин баштагы директору Байгазы Бабунович Кенжебаев агабыз чакырып отурат. Саламатсызбы Байгазы Бабунович? Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр. Арыдан бери кайрадан Бекмолду айыл өкмөтүнүн жигиттери айырмаланып, эсепти 2-0 айлантышты дагы ишенимдүү түрдө алдыга озуп чыгып отурушат. Ооба, ошону менен оюн жыйынтыкталып, алар керектүү упайды топтосо, кийинки көрүнүштө Өмүралиев айыл өкмөтү менен Айдар Алиев атындагы айыл өкмөтүнүн чавандестери бет маңдай тизилип отурушат. Бул эми эң бир кызыктуу делген оюндардын учурлары. Жана бул былтыркы жылдын 10 декабрында башталган Көк Бөрү боюнча Талас районунун өтмө кубогу күнү бүгүн дал ошол айтулуу Манас ортосунда жыйынтыкталып отурат. Байгазы Бабунович, ошол уюштуруучулардын, колдоочулардын катарындагы инсан катары, бул оюндардын эң негизги максаты, уюштурулушу эмнеден улам келип чыкты? Ушуга да бир аз токтоло кетсек. Бул өтмө кубоктун максаты, биз негизи республикалык масштабтагы баягы мелдештерге көңүл бөлүп, ал эми мунун максаты ушул райондон айылды көрсөтүшү, ошо айылдагы биздин улуттук оюндарды бир пропагандалап, бир көтөрүү максатында да. Ооба, сиздер көрүп тургандай, азыр эле биз көрүп тургандай эсеп ачылып, 1-0 эсебинде өзүңүздөр көрүп тургандай Өмүралиев айыл өкмөтү алдыга чыгып баштады. Алардын үстүндөгү кийиминин түсү бул кочкул күрөң түстө экен жана алар тартынбастан кайрадан атаандаштын тайказанын камалоого тартынбастан алышып, жыйынтыгында эми эсеп сандарын 2-0 айлантты да салды. Бул эми жеңишке болгон олутту билдирме Масал уулу Айбек менен Бакыт Дөөлөталиев. Кайрадан оюндун экинчи бөлүгүн бизге жакындан көрсөтүп өтүшүүдө. Ошол эле жаны тынбаган Өмүралиев айыл өкмөтүнүн жигиттери таман тындырбастан атаандаштын тайказанына уламдан улам жапырт ат коюшуп, кезектеги 3-үнчү улакты өз эсебине жазып коюунун аракетинде. Байгазы Бабунович, чынын айтып коюшубуз керек, Талас жергесинде көбүнесе бул кыш маалында улак тартпайт деп коюшчу, анан эмнеликтен улам ушул быйылкы жылы аябагандай чоң аракеттер көрүлүүдө ушул жаатта? Бул мунун эң жакшы ушу кышында тартылган кези, баягы талаа жумуштары бүткөндөн кийин баягы элдин бош убактысы менен ушул спортко үндөө болуп саналат да, мунун ушул убакты өткөнү да бир мааниси абдан чоң. Ооба, азыр эми бизге Жиргетал жана Кара Суу айыл өкмөттөрүнүн көк бөрүчүлөрүнүн ортосундагы беттештин учурундагы эң бир кызыктуу иштиктүү жерлерин көрсөтүп өтүшүүдө. Албетте, мына мынтип аттын башынан алыс учуп кеткендер болбой койбойт, жекеге чыгууда. Азыр биз көрүп тургандай эми Жиргетал айыл өкмөтүнүн 10-чу катар санындагы оюнчусу арыдан бери чапчаңдык менен улакты оң такымга бөктөрдү дагы, бул тактаткан бойдон өзүнүн өнөктөшүнө өз маалында чыгарып берип, азыр эми кезектеги чабуул эмнени берет болду экен? Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул эми сиздер көрүп жаткан көк бөрү боюнча оюндар Талас районунун айыл өкмөттөрүнүн арасындагы өтмө кубок үчүн болгон жыйынтыктоочу 13-чү турдук оюндар. Буга чейин Багыз Бонуч канчалаган оюндар өткөрүлдү, анан канчалык кызыктуу болду, муну баягы жеринен көргөн күбөсү катары эмне ойлорду айтып кете аласыз? Бул жердин эң кызыктуусу, бул жерде карасаңыз 13 айыл өкмөтү катышып жатат, бирок бир эле баягы чемпиондук наамга эмес жеңүүчүгө, бул жерде 10-чу орун үчүн, 12-чи орун үчүн да бир мындай бир күчтүү мелдештер жүрүп жатат да, мунун мааниси да бул ушул жерде да. Азыр эми айтып болгучакты Тынчтыкбек Кабылбеков Жиргетал айыл өкмөтү үчүн айырмаланып, өз өнөктөштөрүнө биринчи болуп улакты таштап жиберүү менен оюн эсебин өз тарабына жазып коюуга жетишти. Анткени менен Кара Суунун мына бул кызгылт сары түстөгү
чавандестери дагы кур калбастан алар дагы иемне менен жооп берет болду экен. Албетте биз билебиз Кыргыз Республикасынын учурдагы көгөр боюнча чемпиону бул Талас облусу. Ошондой эле алар президенттик кубокту дагы удасы менен жеңип алгандыгы көпчүлүк көгбөрү күйөрмандарына жакшы белгилүү жана акыркы мезгилде Талас облусунда көгбөр укмуштуудай өнүгүп жаткандыгын мына ушул райондор ортосундагы кыл чайнаштан улам жакындан көрүү достор. Талантбек Көчөрбаев өзүнүн өнөктөшү Толкун Шабданбековдун коштоосу астында эсепти арыдан бери теңеп азыр эми бул эки тараптын кимиси жеңүүчү болуп чыгат болду экен. Вазонуч ушул эки айылдын жигиттери дээрлик чемпиондукка талапкер катары дагы сыпаттасак болот. Кайсы айылдын жигиттери кандай сапатка ээ ушунду билдирип кете аласызбы? Бул жерден эми ар бир айылдын сапатын бул жерден карабайсызбы? Оюн чын айтканда өтө оомал төкмөл болуп анан бир оюнчулардын бир мындай тең экени көрүнүп турат да. Мындайча айтканда булардын баягы мастерствосу жогорулап бир жакшы оюн көрсөтүп атышат. Ооба, Азамат Шабданбеков жыйынтыгында өз айыл өкмөтү үчүн керектүү улакты керектүү жерден таштап алар эми оюмча байгелүү орунду камсыздап кое алышты көрдүк. Байкадыңыздарбы, Кенедей дагы бут коерго орун жок. Манас ордо комплексинде казганактаган эл бул эми Талас облусундагы жарандарыбыздын көгбөрү болгон мамилесинин маданияты канчалык экенин дагы көрсөтүп турат десем жаңылбаймын. Азыр эми кийинки көрүнүш экинчи жарым бөлүгүндө Кууганды айыл өкмөтү менен Калба айыл өкмөтүнүн оюнчулары кездешип жаткан учур. Биз билебиз Калба командасы тагыраак айтканда Калба көгбөрү клубу бул эми топ жарчу оюнчулардын бири жана чабуулга өткөн Калбанын жигиттери түз эле тайказанды көздөй тике качырып баруунун амалында жана биз көрүп тургандай эми алардын атаандашы куугандылыктар дагы өксүп калбастан улакты бөктүргөн оюнчуну баса калып алыс узатпай келишет. Анан дагы Байгазованович, мына ушул жалпы облустагы көгбөрүнүн абалы, көгбөрүгө болгон кызыгуу канчалык, мындай бир сиз акыркы ирет көргөндөн канчалык деңгээлге өсүп турук, эмнени байкай алдыңыз? Бул Талас областында деги эле бул Талас районунда эмес, областта чынында абдан өнүгүптүр. Муну баса белгилей кетчү нерсе, баягы акыркы жылдары Талас областын Талас Бегалиев ушу көгбөрү федерациясын жетектейт. Ал эми ушул баягы федерациянын жаңы жетекчилерге келгенине байланыштуу бир өсүштөр абдан чоң деп койсо болот да. Азыр өзүң да айтып кеттиң, бул Талас областы ошол өткөн жылы Кыргызстандын чемпиону болуп эсептелет да. Ошон үчүн бул жаңы келген жетекчилик Талас Бегалиевдин астында бул команда област боюнча ынтымакка келип бир ийгиликтерди жаратып жатат десек жаңылышпайбыз да. Ооба, айта буйда деги чекти болбой Калбанын жигиттери акыры көздөгөнүнө жетип тынды бейм. Алмазбек уулу Намыс өзүңүздөр көрүп тургандай ал астындагы жер кашка аттуу бууданы менен оюн эсебин ачты дагы өзүлөрүнө керектүү упайды чогултуп кое алыптыр. Ошону менен алар андан кийинки баскычка өтүп азыр биз эми Долоно менен Бердике айыл өкмөтүнүн жигиттери кандайча оюн көрсөткөндүгүнө күбө болуп өтөбүз. Байгазбовнович, биз билгенден мына ушул катышкан 13 айыл өкмөтүнүн көгбөрүчүлөрү бул турнирдин баягы упай берүү системи таптакыр бир мындай бир бөлөкчө нукта жүргүзүлүптүр. Анан мындай караганда ошол ар бир катышкан команданы дагы кур койбойт экен. Муну кандайча ойлонуп чыгарылды, ушул канчалык колдонсо туура болот деген оюңуз? Бул мунун мааниси абдан чоң. Бул көрүп атпайсыздарбы, ушунун жыйынтыгы үчүн бул ар бир жумада мына 13 тур деп коет көптөгөн бир 100 ашкан бир оюндар болуп келген да. Анан муну белгилей кетчү нерсем ушу как раз ушу районду уюштуруп жетектеп жүрүп ушу Рамис Кудайбергенов деген инибиз ошол как раз мага кайрылып ушул кубок боюнча да бир жандандырган да. Ушул инилерибиз мына ушул балдык системага өткөзүп бир мындайча айтканда элдин өзүн уюштуруп бир мындай бир бөлөкчө кызыктуу баягы мелдешке бир айландыра алышты да. Бул жалпы жонунан 165 оюн өткөрүлдү дегенди түшүндүрөт. Бул оюн канчалык көп канчалык аз болуп калат экен, ушундай бир белгилей кетсек?
Бул биз мен башында айта кетпедим бе? Бир эле жолу багы республикалык мелдеш өткөзүп, бир 3-4 оюндан кийин бул массалык эме касиети жакшы болбойт да. Ал эми көрүп атпайсыздар, бул райондун 10-чу айыл өкмөттүн арасындагы биринчилик. Ооба, мындай караганда Кыргыз Республикасынын чемпионаты өтүп жаткандай элес калтыруу да. Кубан Кыбыраев Бердик айыл өкмөтүнөн мына мындай кара кашкасын теминген бууданы менен эсепти арадан бери ача салды дагы өз жамаатташтарын кубантып андан аркы баскычка чыгарып койду. Кийинки оюнда Арал айыл өкмөтүнүн чавандестери менен Нуржанов айыл өкмөтүнүн көк бөрүчүлөрү кол алышып кездешип жаткан учуру. Акыркы мезгилде биз дагы алып баруучунун укугу аркасында сиздин сөзүңүзгө кошулуп кетебиз. Талас облусунда өзгөчө көк бөрү оюну болуп көрбөгөндөй жандануунун үстүндө. Себеби алар бир жыл ичинде өткөрүлгөн турнирдин бардыгын тең жеңип алуусу алардын эмки жылкы быйылкы Норузда дагы өтчү мелдешке аябагандай чоң даярданып жатканын дагы укканыбыз бар. Анан ушул Кыргызстан тагыр айтканда Талас облусунун курамасына кирген жигиттер бул мелдешке кое берилдиби же жокпу, ушундай бир бул жерде менин маалыматым боюнча ушу райондун 5 мыкты жигити бул райондун биринчилигине катышкан жок. Анткени дегенде менин угушумча бул азыр областтын атынан бул жакынкы Норуста боло турган чоң Кыргызстандын мелдешине булар даярданып жатышат да. Ошон үчүн областтын федерациянын жетекчилеринин чечими туура. Райондун кызыгынан областтын кызыгы өйдө туруш керек. Ал эми областтын кызыкчылыгынан биздин Кыргызстандын кызыкчылыгы өйдө туруш керек. Ушундай мааниде бул азыр аттарын деле атап кетсек болот, ошол 5 мыкты жигит райондун бул оюнга катышкан жок. Ооба, Чолпон Амантуров менен Медет Бегалиев Нуржанов айыл өкмөтүн 1-0 эсебинде алдыга сүрөп койду. Жана Байгазы Конуч, мына ушул жалпы оюнду жүрүшүндө көрүп олтуруп кандай бир канааттанууга кез болдуңуз? Кайсыл айылдын жигиттерин белгилеп кетсеңиз болот, кандай чеберчиликтүү оюн көрсөттү? Бул жерден мен чынын айтсам ушу бир эле айылдын да ушу жигиттери мындай өйдө экен деп, анткени баягы оюн жакшы өттү. Мындайча айтканда упайдын кыска болуп атканы 1-0 2-0чу, бул райондун ар бир айыл өкмөтүнүн деңгээлин өскөнү. Эгер болбосо 5-0 10-0 сыяктуу бир упайлар болмок да. Ошон үчүн бул жерде бир эле айылга мындай басым бериш кичине кыйынчылыкка турат. Ооба, эгер деле бардык оюндар сиз айткандай ушул 16 өкмөлү менен аяктай турган болсо анда чындап эле деңгээл бир экенинен кабар берет. А бул жерде хоккей тили менен айтканда булет, же болбосо жекеме жеке Көкөй менен Бекмолдо айыл өкмөтүнүн жигиттери бирин бирин ала албай тең чыккандан кийин мына мынтип эми артынан кубалай түшүп Улакчанды баса калыш кажет. Эгер деле колу улакка тие турган болсо анда бул булит эсепке кирбей калат. Жогорку ылдамдыкта бара жатып улакты таштоо бул оңой олтоң иш эмес деңиздерчи. Кайталоодон дагы бир жолу көрсөтүп өтүшүүдө кандайча кырдаалды Көкөй айыл өкмөтүнүн жигити колдон чыгарып жиберген. Азыр эми Бекмолдонун оюнчусу эмне менен жооп бере алат болду экен? Аппалем тайказанга дээрлик 30 килограмм оордукту баскан улак таасын түшкөндөн кийин биз көрүп тургандай жеңиш кызгылт сары түстөгү командага ооп кетти. Азыр эми Өмүралиев жана Кара Суу айыл өкмөтүнүн оюнчулардын кездешүүсү. Бул жерде дагы биз эң бир урунтуу делген жерлерин сүрөттөлүштөрүн тартуулап кетебиз. Ал эми эң негизги оюн көрүңүздөр баштан аяк көрчү. Бул Калба жана Нуржанов айыл өкмөтүнүн жигиттери көпчүлүктүн ичке толгон черин жазчу оюнду көрсөтөрүн дагы убада берип өтөбүз. Бул беттеш мына ушул жалпы командалык оюндардын жыйынтыгынан кийин көрсөтүүбүздүн тең жарымын ээлей турганын дагы айтып өтөбүз. Ага дейли урматтуу телекөрүүчүлөр, кимде ким жаңыдан коомдук биринчи каналга үңүлгөн болсо анда сиздер Талас облусундагы айтылуу Манас ордо комплексинде өтүп жаткан Талас районунун көк бөрү боюнча өтмө кубок үчүн болгон жыйынтыктоочу 13-турдук оюндарга күбө болуудасыздар.
Karasu Ayıl Ökmeti alır tutu oyun esebini açıp Azamat Şabdan Bekov atına zatı jaraşkan attın kulağı menen teng oynogon jigit ekendigin mına ul jayla atılgan tasmadan ulam jakından görüp oltırabız. Bağız 13. Mına şul Gökbörü oyunun uyuşturup jatıp ötkörüp jatıp eldin jüzünden kanday bir майрамдык маанайды эмнени окуп биле алдыңыз? Канчалык көкбөрүнү сагынып калышыптыр дегендей. Биринчиден бул мелдешти райондун элдери өзүнүн ынтымактыгы менен уюштурушту да. Анан биз ушул мындан ары бир жаңылык жаңылык сыяктуу кылып ушул кубокту сунушташып ушул көкбөрүчү жигиттер мындай бир жакшы бир деңгээлге өткөрүп мындай көтөргөнгө гана жардам бердик да. Ооба. Баягыл жаула көтөргөн жүк жеңил демекчи, канчалык ушул өзүбүздүн ата-бабабыздан мурас болуп калган ирендердин ири ойну болуп калган Чыңгыз абабыз өзү биринчи болуп кулду куруп жалпы дүйнө жүзүнө билдирип өткөн бул оюн чындап эле кандай гана мелдеш болбосун баарысын тең карандатпай алдыңкы сапта турганы турган жана Калба менен Бердике айыл өкмөтүнүн жигиттеринин ортосундагы беттеш. Калба бул эми биз жогоруда айтып өткөндөй бүгүнкү оюндагы эң башкы талапкерлердин бири. Алардын азыр жигиттери таманы кызып таман тындырбастан үстөкө босток дембедем чабуул коюунун үстүндө аппали кезектеги аракет жана биринчи катар санындагы Өмкөтай Изабаев өзүнүн астындагы найза аттуу аргымагы менен бул 36 жаштагы жигит деп койсок дагы болот. Жалгыз өзү чабуулдун башында туруп жыйынтыгында өзүнүн өнөктөшү аркылуу оюн эсебин ачып салыптыр. Байкадыңыздарбы, ар бир оюн мындай бир эле артыкчылык менен гана жыйынтыкталып кези келгенде тең чыгып ал жерден эми жекеме жеке чыгуулар менен жүрүп отурганын дагы байкоо достор. Демек Талас районундагы көкбөрү боюнча мелдеште баарысы тең бири бирине дээрлик мындайча айтканда тең ата таймаш өткөргөндүгү бул эми карап турган көпчүлүктү албетте кубантпай койбойт. Кийинки сүрөттөлүштө Бекмолдо айыл өкмөтү менен Нуржанов айыл өкмөтүнүн жигиттери карпа күрп кездешип тырмак астынан кан чыккы чакты. Мына мынтип ортодогу улактардан бери жуулукка тартышууда. Кимисинин араны жүрүшөт бул эми аз гана кай убакыттын ичинде бизге белгилүү болот. Багыз 13 дагы бир сиздерден сурап кетчү соолдордун бири ушундай райондор арасындагы өтмө кубокту ушул эле көкбөрү боюнча мелдештерге ырооллойсузбу же дагы алдыдагы ой максаттар бөлөк спортторго дагы шыбагасына буйруп турабы? Бул өтмө кубокту бир эле биздин ушул көкбөрү улуттук оюнубузга эмес, а бөлөк спорттун түрлөрү боюнча да командалык түрлөрү боюнча да Кыргызстанга жайылса бул массалык спортту көтөрүүгө абдан жакшы иш болмок эле да. Мен ошону бөлөк спорттун күйөрмандарына да ушул жетекчилерине да бир сунуш катары айта кетет элем. Анан менин байкашымча сиз ушул ушундай самалыкты ушу айыл жергесинен баштапсыз да, анын ушундай бир мааниси болсо керек. Эмне үчүн ушул айыл жергесин эмне үчүн баягыл мындай бир чоң көбүнчө баягыл биз билгенден баягыл өйдө жактагы республика өкмөттүк мамлекеттик деңгээлдеги иш чараларга баягыл аралашканга аракет кылышат го. Мен өзүм ушул спортко жакын болгондон кийин муну эмне үчүн айылдан башташ керек? Баардык таланттар, ошол эле биздин баардык жакшы инсандар айыл жергесинен чыгат. Ошон үчүн биз айылдан баштап районго, райондон областка, областтан анан ошо борбордук баягы республикалык деңгээлге өтүшүбүз керек да. Мунун мааниси өтө чоң. Бул баягы канчалык жүз миң деген киши катышканда ал чоң спортко кетчү өзү таланттар өзүнөн өзү табыла берет. Ооба, азыр эми биз көрүп тургандай Кара Суу айыл өкмөтү менен кайрадан Калба айылынын жигиттери үзөңгү кагыштыра мына мынтип кара терге жылтырай жуунуп калганына карабастан улакты тай казанга Калбанын жигиттери биринчи болуп оозунуп таштап кетүү менен карап турган жарданган көпчүлүктү бир кубантып койду. Нургазы Чойбеков астындагы Андрей аттуу аргымагы менен керектүү жерден керектүү эсепти камсыздап эми
негизги оюнга чыкчу жолдомону камсыздап берип койду көрүнөт. Карасуу менен азыр Бекмолдонун жигиттери өз ара кездешет. Биз көрүп тургандай биринчи бөлүк жана көкбөрдөгү жекеме-жеке чыгуу менен коштолгон оюн. Биз билебиз, баягы өзүңүз эркин күрөш боюнча Эстер спортунун чебересиз, бир катар эл аралык мелдештерди утуп жүргөнсүз, Кыргыз Республикасынын чемпионусуз, бирок өзүңүздүн көкбөрүгө болгон мамилеңиз, көз карашыңыз. Бул көкбөрү бир эле биз кыргыз баласы үчүн бул спорт оюну эмес. Бул бир сөз менен түшүндүрүш абдан кыйын. Бул биздин ата-бабаларыбыз айтып келет, каныбыз менен бир болгон бир спорттон да бөлөк ушул мамлекетибизди сактап, мындан ары урпактарыбызга тарых калтыра турган бир чоң мааниси бар да. Анан муну бир эле сөз менен бир мындай айтышта мындай кыйыныраак болот да. Оюмча телекөрүүчүлөр дагы туура түшүнөт болуш керек. Эгер деле байгыл сиз совет доорунда көкбөрү чынчалык азыркы мезгилдегидей колдоого алынардык болгондо, анда сизден чоң балбан эмес, чоң көкбөрүчү да чыкмак болуш керек. Мүмкүн. Марат Алтымышев Ал Ордодо Бекмолдо айыл өкмөтү үчүн айырмаланып, кезекте кулакты ортого таштагандан кийин эсеп тең келди дагы. Азыр эми жекеме жеке чыгууда эки тараптын кимисинин ташы өргө кулайт болду экен. Ооба, мына бул жерде талаш туудурган маселе жана калыстын көрсөтүүсү боюнча улак ташталды деп Акентай уулу Токон жолду болуп чыкты. Биз билебиз, качан улактын 2/3 бөлүгү тайказанга түшкөн маалда гана ал бутага таамай түштү деп эсептелет. Азыр эми Карасуунун жигиттери эмне менен жооп берет болду экен? Качканда кудай, кубалагандагы кудай дейт демекчи. Алардын капитаны таштаган улак таамай топ этип тайказандан орун алгандан кийин толкун Шабдан Беков карасуулуктардын андан аркы жолулоосун сактап койду. Азыр эми кезек Бекмолдо айыл өкмөтүнүн чабандесинде. Мына бүтүп тапатандан зыр коё тайказанды көздөй тикеден качырып кирип баруусу жана эч бир кыйынчылыксыз арттан куугундан дайын жок ээн жердин бөрүсүндөй өзүн сезген Бекмолдонун чабандеси эсепти 2-1 айлантып койду. Азыр эми Карасуунун жигити 32 тишин кычырата чайнап эмненин үстүнөн чыгат болду экен. Алдагы окуяга аз гана тактык жетише бербей калды. Чагымда бул жаштык кылып койду көрүнөт. Экинчи катар санындагы Сүйүнтбек Орозбаев, ооба, жүзүнөн эле өзүңүздөр көрүп тургандай кылмурут бул жигит жолдун болбой калуусу менен гана командасына керектүү улакты алып бере албай калды. Эмесе келиңиздер, оюндун эң бир орчундуу делген беттешине баардыгыңыздарды чакырып өтөбүз. Нуржанов жана Калба айыл өкмөтүнүн жигиттери өз ара кездешүүдө. Ушул байгыл күлүктөн күлүк чыкса төрт аягы тыбырайт деп коет эмеспи? Ал эми бири бирине шай келген азаматтардын тирешинде жүзүнөн кандай бир толкундануулар боло турганын байкай алдыңызбы? Бул жерде ар бир оюнчу мындайча айтканда бул көкбөрүнүн эң чоң мааниси бул баардык нерсени унутуп коюп бул өтө кунт менен бир мындай ичине кирип кеткенде да ич дүйнөсү менен ошон үчүн баягы куларын билишпей бир мындай бир коркуу сезими мындай жок ойношот да. Карасаңыздар өздөрүнүн жүзүнөн деле бир мындай бир бөлөкчө бир жеңишти гана самап турушат да. Ооба, биз билгенден командалык жакта футбол боюнча дүйнөлүк чемпионатта баягы жакындан көрсөткөндө биз билебиз да, кээ бир оюнчуларда мындай бир күйүп кетүүлөр байкалат да. Бул ат үстүндөгү азаматтардын аны байкаш кыйын, анда байкаш кыйын. Мунун баардыгында мындайча айтканда коркуу сезими жок, бир гана ушу өзүнүн командасына бир упай топтоо максатында гана. Мына карабайсыздарбы, баардыгы канча оюнчу болсо да бүттүгү чогуу ойношуп атат. Ооба, азыр эми додонун ичинде такымдаша жулка тартышып тырмак астынан кан чыгып кетсе дагы кайыл болгон азаматтардын ийрегишүүсү тең ата дээрлик бири бирине төп келген азаматтардын улак тартышы деп койсом дагы жаңылбайм. Калба айыл өкмөтү алар кызгылт түстөгү кийимчен, ал эми Нуржанов айыл өкмөтү асман көк түс менен. Алар дагы ат ойнотуп колдон келишинче
birinci ol oyun esebin açuğa dal alattı çoğun jasaşuuda. Oba, erendirdin er oyunun muras kaltırgan atababalardın arbağına kulduğun barov dep Çıngıs ağabız gezinde Badrayta taşka tamga baskanday jazıp ketken jana ушул мелдештеги мели жеңүүчү болобу мели катышкан командалар болобу бардыгына ушул Чыңгыз агабыздын 85 жылдыгына арналган 8 томдугун байгыл өзүңүздүн өз колуңуз менен тапшырганыңыздагы жөнү жөн жерден болбосо керек. Бул китептин мааниси биз үчүн абдан чоң. Жакында ушу Чыңгыз агабыздын, Чыңгыз атабыздын 85 жылдык мааракесине чыккан бул 8 томдук китебинин карап окуп көрсөңүздөр болот. 3-чү томунда Гүлсара чыгармасында ушу Танабай менен Гүлсаранын бир көпкөргө түшкөнүн, адам баласы менен жылкы баласынын өзүнүн бир белгисиз бир маанисин абдан жазып кеткенде, ошон үчүн мен ушул ар бир айыл өкмөткө баягы белек катары китепканасына тапшырганымдын ушу мааниси да бар да. Ушу Гүлсара чыгармасында абдан көпкөрү боюнча бир биз үчүн мындай спорт эле эмес, бир маанисин бир кенен жазып кеткен да. Ооба, залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын кайсыл убакта окуба улам жаңы, баягыл улам жаңыларды, улам жаңы маанилерди туюнтуп, жаңы бир өзүбүзгө керектүү азыкты аларыбызды дагы айтпасак дагы биздин күйөрмандарыбыз жакшы билет болуш керек. Азыр эми улакты оң такымга бастырып алган бул Калбайлынын жигиттери 8-чи катар санындагы Ерлан Шыгаев болушу мүмкүн. Жаңылбаса бул 6-чы катар санындагы Азамат Кантоев Месси аттуу аргымагы менен додону жарып чыгуунун аракетинде өнөктөштөрү жардамга келгени менен Нуржановдун жигиттери дагы байкадыңыздарбы чапкенедей жабышып аларды бура бастырбастан оюнду өз тайказанынан оолагыраак жерде өткөрүүгө аракетти чоң көрүшүүдө. Эмне болуп кетти байкадыңыздарбы? Ортодо кулак чытырап үзүлүп кетчүдөй таасир жаратылууда. Мына мынтип таш билек жигиттердин ортосундагы таймаш жана биз кимдерди көрүп отурабыз? Экинчи катар санындагы Нургазы Чойбеков карбон аттуу аргымагы менен Калбайыл өкмөтүнүн жигити жана такымдаша жулка тарткан бул Нуржанов айыл өкмөтүнөн келген дагы бир оюнчусу жанын таштап жиберүү менен караңыздарчы. Аргымактын жалына асылган бойдо мына мынтип эми эки бири бирине төп келген азаматтын жулка тартышуусу жыйынтыгында тең чыгуу менен жыйынтыкталып отурат. Бул деген эми кайрадан тегерек чийиндин ортосундагы жекеме жеке чыгуу жана 6-чы катар санындагы Азамат Кантоев Месси аттуу аргымагы менен арыдан бери аярлабастан чапчаң шамдагай мүнөзү менен улакты бөктөрүп кетти. Азыр эми кайрадан жекеге чыгуу жана улак дале болсо Калбайылынын жигиттеринде көбүрөөк кармалууда. 6-чы катар санындагы Азамат, ошол эле Азамат Кантоев мына мынтип эми жан жагынан камалаган куугунчуларды тоотуп койбостон акырына дейин күрөшкөн улак жерде кайрадан эми улакты Нуржанов айыл өкмөтүнүн жигиттери колго алышып алар дагы бирдин үстүнөн чыгууга чоң аракетти көрүп жаткан учуру. Ооба, додону жарып чыгыш бул эми оңой олтоң иш эмес деңиздерчи, ал эми додонун ичиндеги улак үчүн болгон күрөш укмуштуудай кайнап жаткан убагына күбө болуу дастар. Өмкөтай Изабаев улакты алды дагы мына мынтип топ жарып чыгууга далалатты чоң жасаган, бирок найза аттуу аргымагы анын башы чийинден сырткары кетип азыр эми кайрадан жекеге чыгуу менен оюн уланып бармакчы. Эсеп 0-0. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул эми сиздер көрүп жаткан көк бөрү боюнча мелдеш Талас районунун айыл өкмөттөрүнүн арасындагы өтмөк кубоктун жыйынтыктоочу 13-чү турдук оюндары жана жеңүүчүлөр албетте байгыл карап турган көпчүлүк дагы жеңгени, жеңилгени, катышканы, кандай байгеге ээ болгону дагы кызыктырат эмеспи? Бул туурасында эмнелерди айтып кетсек болот? Бул туурасында 13 айыл өкмөтүнөн ошо өздөрү ынтымакташып 120 миң сом чогултушкан, ошону баардык 13 командага чейин ушу баягы биринчисине көбүрөөк, акыркыларын азыраак кылып мындай чечип
Bu da olsa bir bunda evre. Жакшы iş oldu da. O ayın başkası bayağı olimpiyadalık kıymılda aytıp koydu emes pe. Bu jeñiş emes, katışuu dep. Oşo sıñarında azır eme bu jerde jeñgeni dağı, jeñilgeni dağı boldu dep aytalba. Eñ başkası katışkan tarap uttu bolsu kerek. Sebebi birinci kezekte bayağı içke tolgon terdi jasça, ekinci jağı ошол мелдештин маалына карата аба ырайдагы ойдогудай спорттук маанайда болуп өткөндүгүн өзүңүздөр жакындан көрүүдөсүздөр. Азыр биз эми байкана же Белек Сейитколов же Өмкөтөй Изабаев улак менен 4 менен 1дин айырмалай албай биз дагы бир аска буйдалып калган чагыбыз. Чагымда бул Белек Сейитколов Чёрный принц аттуу бууданы менен байкадыңыздарбы? Жалгыз өзү атаандаштын аймагына качыра кирип барган экен. Улак жерде 1 мүнөт гана жерде кармалат. Бардык оюн эрежелери бул эми эл аралык көкбөрү федерациясынын жобосу аркасында өткөрүлдү. Ар бир тайказандын чен өлчөмү дагы эл аралык стандартка туура келтирилген. Эмесе келиңиздер, атын айтсак уту сүйнөт дейт. Улакты бөктүрүп алган асман көк түстөгү Нуржанов айыл өкмөтүнүн жигиттери менен тааныштырып өтөлү. Биринчи Чолпон Амантуров краны менен, экинчи Нурлан Мамбетов торусу менен, үчүнчү Медет Бегалиев кер өлөңү менен, төртүнчү Тойчубек Карганбаев кер кашкасы менен, бешинчи Нуркалык Акматов ителгисин теминип чыгыптыр, алтынчы Нурзат Барпиев тел торусу менен, жетинчи Шамил Бегалиев кара кери менен, сегизинчи Самат Кадырбаев япончикти токунуп чыгыптыр, тогузунчу Абдылас Жабдалбеков кара кери менен, онунчу Азамат Карасартов айгашка, 11-нчи Нурундет Коноев сарысы менен, 12-нчи Рустам уулу Элеман жана жетекчиси Чолпонбек Аманкулов, машыктыруучусу Нурлан Мамбетов. Улак кимде? Улак Нуржанов айыл өкмөтүнүн жигиттеринде, атап айтканда Чолпон Амантуров. 37 жашты багынткан, бул кыйла дасыккан көкбөрү сүйүүчүсү, өзүнүн астындагы кран аттуу бууданы менен мына мынтип эми атаандаштын сүрмө тобу менен кошо чийинден сырткары кетип, оюн кайрадан экинчи жарым бөлүк менен башталып отурат албетте. Биринчи бөлүктүн убактысы соңуна чыгып калган, ал эми Талбак командасы алар кызгылт түстөгү кийим менен, Улак менен Нуржанов айыл өкмөтүнүн оюнчусу жана алган ыргагын тескей албай мына мынтип бет маңдай чийиндин сыртына кетип, оюн кайрадан жекеме жеке чыгуу менен башталат. Калба тарап менен дагы тааныштырып өтөлү. Биринчи Өмкөтөй Изабаев команданын капитаны Найза аттуу аргымагы менен, экинчи Нургазы Чойбеков карбону менен, үчүнчү Нургазы Иманкулов Андрей менен, төртүнчү Белек Сейитколов Чёрный принц менен, бешинчи Кайрат Дөөлөталиев алай менен, алтынчы Азамат Кантоев Мессиси менен, жетинчи Кукунуулу Чубак Мустанг менен, сегизинчи Ирлан Шыгаев кара кашкасы менен, тогузунчу Пантелей Орозбаев жерде кашкасы менен, онунчу Акматбек уулу Намыс жер кашкасы менен, 11-нчи Максат уулу Абдыкадыр чий торусу менен, 12-нчи Ыдырыс Арабаев күрөң аттуу аргымагы менен оюн көрсөтүшүүдө. Жетекчиси Самар Байсабаев. Ошентип эми биз көрүп тургандай, экинчи бөлүктө дагы оюн эсеби ачыла элек 0-0 тейди жана Улакты бөктүргөн Нуржанов айыл өкмөтү. Белгилеп коюшубуз керек, Талас облусунун курамасына кирген оюнчулар атын айтса куту сүйнөт дейт Байгаз Богунович. Ушулардын дагы ысымдарын айтып өтүп, эмнеликтен улам кирбей калды? Кирбей калганы туура болдубу? Муну бул оюнга алардын катышпаганы областтын кызыкчылыгы үчүн абдан туура. Биз азыр атын айта кетели, бул областтын эң мыкты оюнчулары Улан Кыбраев, Бердике айыл өкмөтү, Талас областынын капитан командасы Урмат Шерипбаев, Жергетал Максат Майтыков, Өмүралиев Марлис Койгелдиев, Калба Жоки Орозбаев карасуу. Булар биз айтып кеттик, бүгүнкү учурда эртеңки чоң майрамдагы биринчиликке кызыл областтын атынан катышып жатышат. Ооба, бирөөсү эми баягы оюндан от чыгат деп коет, бирок жоогу жок демекчи, балким аты жарата алып калышы мүмкүн. Андан кийин анда Талас командасы дагы бир аз баягыл бир жагынан
bir oyuncusunda kim bolup kalsa köp nerse çeçip koyorum dağı jakşı bilebiz. Şondoktan başkı maşıktıruvçu İslam Izabekov oyumça bu oyundara katıştırıp abdan tuura iş kıldı bolış kerek. Abdan tuura çeçim kılışkan. Azır kayradan sizler görüp turgandai oyun uşunçalık kızu münözgö ötüp başladı beyim. Ayrım bir futbolduk betteşlerdi görüp olturup zehri gip çarçankı tartıp ketçü uak bulat aleme Kırgız'ın gökbörüsünde mınday bir uakıt mınday bir görünüştü ezeli baykay albaysın sebebi bu jerdegi ıldamdık al jerge karaganda ayabagandai jogoru kay jerde ıldamdık bolso ошол жерде көз кубантарлык көрүнүштөр аябагандай көп болот. Ошон үчүн урматтуу телегөрүүчүлөр, мына мындай жекеме-жеке чыгып тартышуулар кайсыл тарапта таш билек жигиттердин арбын экенинен кабар берет. Азыр эми 32 тишин кычырата чайнаган 6-катар санындагы Нурзат Барпиев тел торусу менен байкадыңыздарбы? Улактан такыр кол жуубастан акырына дейри тарамыштай тырышкан бул Бекзат жыйынтыгында улакты өз тарабына оодарып кеткени менен чийинден тышкары калып азыр эми кайрадан жекеме жеке чыгуу орун алып баштайт. Базовон үч мына ошол эми бул эми эки бири бирине шай келген команда оюн өткөрүүдө сиздин баамыңызда эки тараптын бир сапаттар мүнөздөй кетсеңиз эки жактын кимисинин артыкчылыгы кай жерден экен? Булардын артыкчылыктары эми карабайсыздарбы өзү упайлар 0-0 болуп атат да. Эки бөлүк аяктайын деп калды. Анан биз белгилей кеткендей, бул эки команда тең. Мисалга алсак, ошол эле жерге тал деп бүгүнкү кубокко жакындап калган эмелерди ошо Кара суу командасы утуп койду да. Бул жерден ушул бул ушул упай топтоонун мааниси ушул жерде да, чемпион командада алар мен белгилей кетчү нерсе ошо багы Бразилия командасын уткандай Кара суу командасы жерге талды бир оюнда утушту да. Ошол жерден болельщиктердин баары барып куттукташып бир өзүнчө бул алар чемпион да болгон жок, көрдүңүздөрбү? Бул жерден баягы биз алдыда келаткан лидер команданы уттук деп бир аларга ушул жагы да бир маанилүү болду да. Ооба, кебиңиз оозуңузда, анан бизге берилген убакыт дагы соңуна жакындап келе жатат окшойт. Жалпысынан бул мелдешти өтмө кубокту жыйынтыктап айтып өтсөңүз деңгээли сиз күткөндөн канчалык айырмалуу болуп чыкты, берген бааңыз, анан ушул сезимдер сизди дагы эмнеге түртөт? Деңгээли мен күткөндөн өйдө болуп чыкты. Мен бул күйөрмандардын саны мынчалык келет деп биз ойлогон эмеспиз. Ошо Рами сеним ушу айтып калчы мага телефондончо. Келсеңиз көрөсүз, эл ушу биз абдан көп келет, жакшы тартипте өтөт. Мындай бир бөлөкчө деңгээлге чыгып калды деп айтканда мен ушу келип өзүм күбө болдум. Бул жерден ушу мындайча айтканда бир мындан кийин да ушу бир айтат эмеспи кыргыз баласы өзү бир ат кагызып көп кыргызсачы тартылып кетет депчи. Мен ошого бир өзүм күбө болдум да, айтып жүрүшөт да, бир ат алып бир көк бүргө кызыксаңыз бул биздин каныбызда бар, бул жөн эле оюн эмес, муну биздин чоң аталарыбыз тарткан. Ошол нерсе мен өзүм сезип келдим да, эртеден кечке кызыгып көрүп отурдук күндүн кантип кеч киргенин, ушу финалдык оюндун бүткөнүн биз байкабай калдык да. Ооба, байкалгандай күн коймолжун тартып уясына батып бараткан чак, ал эми ортодо ошол эле деминен кайтпай ойноп жаткан кыргыздын жигиттери, тагыраак айтканда Нуржанов айыл өкмөтү жана Калба айыл өкмөтүнүн чавандестери, кызгылт түстөгү бул Калбанын жигиттери, алар улакка көбүрөөк ээлик кылууга биринчи 20 мүнөттүктө аябагандай чоң аракетти көрүшкөн, бирок экинчи бөлүктө оюмча асман көк түстөгү Нуржанов айыл өкмөтүнүн чавандестери демилгени колго алып, алар эми көпчүлүк учурда чабуулдун башында турууга аракет кылышты бейм. Улакты байкадыңыздарбы? Калбанын оюнчусу арыдан бери улакты тартып алды дагы сол такымга бастырып бултактаткан бойдон азыр эми аргымактын оозун түз эле тай казанды көздөй салды. Бул 4-катар санындагы Белек Сейиткулов Черный принц аттуу аргымагы менен болгон, бирок берки каптал чийинден сырткары кетип азыр эми борбордук чийинден жекеме жеке чыгуу менен оюн уланат. Оюнча эгерде эле беттеш ушул көйдө улана турган болсо, анда биз хоккей тили менен айтканда буллит, же болбосо жекеме жеке чыгууну көрүп калуубуз дагы толук мүмкүн. Калбанын жигиттери кайрадан улак менен мына мынтип
önöktöşü tizginden tartıp hareketti görgön. Бирок оюмча убакыт соңуна чыгып калды бейм. Азыр эми Буллит жана Калбанын жигити биринчи болуп улакты таштоонун аракетинде жана ташталган улак мына мынтип тайказандын кырынан оодарылып Өмкөтө Изабаев баш тоголотуп өз командасына оюн эсебин ачып берди. Бали 1-0 астыда азырынча Калбак айыл өкмөтүнүн командасы. Азыр эми Нуржанов айыл өкмөтү качып улакты бөктүргөн. Бул алда окуяя мына мындай көрүнүш. Бул эми өтө сейрек кездешет, бирок бөөдө кырсыктан тыш калганы көпчүлүктү кубантпай койбойт. Аттын кулагы менен тең ойногон бул Чолпон Амантуров боору эсен, башы бүтүн экенин дагы айтып өтөбүз. Ал эми кийинки көрүнүштө эмне болду? Ортодогу калыстын нускоосун көрсөтүп өтөбүз. Максат уулу Абдыкадыр анын таштаган улагы 3-2 бөлүгү тайказандан орун таап, жыйынтыгы 2-0. Калбайыл өкмөтү эң бир кызыктуу делген беттешти жеңип утуп алды. Ал эми Багызбонович, башкы байге кайсыл айыл өкмөтүнө тапшырылды? Ушуну белгилей кетсек. Бул башкы байге Жергетал айыл өкмөтү ушул бүгүнкү өтмө кубоктун булар ушул жана 13 турду упай топтоп эң көп упай топтогондо үчүн жеңиш аталып кубок ушул Жергетал айыл өкмөтүнө тапшырылды. Андан башка да ушул картинка белек катары тапшырылды. Ооба, ал эми 12-чи катар санда Кыдырыс Арабаев жана аттын башынан алыс учуп түшкөн, бирок башы бүтүн боору эсен экенин айтып өтөбүз урматтуу телекөрүүчүлөр. Андан камсанабаңыздар. Азыр эми келиңиздер баш байгенин кандайча тапшырылгандыгына жакындан күбө болуп өтөлү. Бүгүн болгон майрамыбызды эртеден кечке чыдап убактыңыздарды бөлгөнүңүз үчүн биз абдан ыраазычылык билдиребиз. Ал эми мен ачылышымда бүт ушунун кандай андан ары бир жаштарыбызды спортко тартыш үчүн бир жаңы идеологияларды бир салымы болсун. Ал эми бул картинканы бүгүн Жергетал айыл өкмөтүнө бир ийнисе деген сунушубуз бар да. Бул картинка өзү жакшылап сактаса, мен дагы бир жолу кайталап айтып кетейин, биздин тарыхыбызды кийинки урпактарга канча деген он деген кылымдарга калтырат. Биздин тарыхыбызды кийин биздин неберелерибиз чөбөрөлөрүбүз айтып берет. Ошон үчүн жакшылап сактап, эмки жылы арабыздан инилерибиз агаларыбыз өзүнүн оюн билдирип мына Рамиз менен сүйлөшүп сиздер менен чечишип ушундай картинкаларды тартууласа болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттайм. Азыр эң маанилүү самалык байгелүү орундарды тапшыруу. 3-чү орун Калба командасы 68 упай топтогон команда капитаны Өмкөтай Изабаев. 2-чи секинин баскычына Кара Суу айыл өкмөтү чыгып, алар 74 упайды чогултууга жетишкен. Команда капитаны Толкун Шабданбеков Байгазы Кенжебаевдин өз колунан акчалай сыйлыктарды алууда. Ал эми өтмө кубок Жергетал айыл өкмөтүнө шаңдуу баран менен узатылат. Урмат Шерипеков башында болгон бул жамаат 91 упай чогултууга жетишкен. Көрсөтүүбүз ушун менен соңуна чыгат. Көрүүгө сиздер үчүн коомдук ишмер Байгазы Бобунович Кенжебаев жана мен Кубан Атабеков көмөктөштүм. Саламатта болуңуздар. Саламатта калыңыздар.